Балдару студенттерибиз ошолорду туура пайдаланып жатабы? Ташталып коюлган лекцияларды алар өздөштүрүп атабы электронный вариантты? Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими Гапур Мадаминов илимий практикалык конференциянын ардактуу мейманы. Белгилүү педагог жаш муунду тарбиялоого сунуштары менен келген. Максат студенттердин өз алдынча билим алуусуна багыт берүү. Бирок агайдын айтымында азыркы ааламдашуу, саналиптештирүү жана жасалма интеллекттин заманында студенттер интернеттен алган маалыматтардан өзүнө керектүүсүн ылгап ала албай жатат. Мындан улам Гапур Мадаминов студенттерге тапшырманы өз алдынча аткарып, мыкты адис болуп чыгышына түрткү бере турган атайын курсту иштеп чыккан. Кайра иштеп чыгып, ошонун ичинен извлекат дейт. Маалыматты керегини алып, бир формадан экинчи бир формага кайра өткөрүү жагынан кыйналышып атат да. Ошол үчүн биз жаңы бир спецкурс сабакты сунуштап атабыз. Бул акыл эмгегинин маданияты жана билим алууну үйрөн методунун негизинде студенттердин өз алдынча билим алуусун өркүндөтүү маселеси. Конференциянын катышуучуларынын айтымында студент өз алдынча умтулуп, дилгир болгондо гана билимдүү боло алат. Маселен, өнүккөн мамлекеттерде мындай тажрыйба колдонулат дейт педагогтор. Тыш өлкөлөрүндө бул бизге окшогон чоң аудиторияларда лекция деген болбойт аярда. Студенттерге өздөштүрө турган тапшырмалар менен, анан өздөштүрө турган адабияттар менен камсыз кылат. Биз баардыгын даярдап беребиз. Мына чайнап беребиз. Чайнап берген аш болбойт деген мына кыргыз макалында акыйкаттык. Мына биздин турмушубузда дагы көрүнүп атат мына. Биз мына ошодон качышыбыз керек. Мүмкүн болушунча студенттин өз алдынча өздөштүрүшүн, өз алдынча эмгек кылышын, мээнет кылышына басым жасашыбыз керек. Окутуучулар билим берүүдө жол картасы түзүлүшү керек деген демилгелерди көтөрүштү. Документте билим берүүдөгү усулдук жана башка жагдайлар комплекстүү каралат. Ошол эле учурда тарбия, таалим жагы да камтылат. Ушул көгөйлүү маселе экенин түшүнүп көтөрүп жатканыбыз бул эң биринчи кадам деп ойлойм да. Ошондой эле биз таалим тарбия жагын дагы унутпашыбыз керек. Ар бир мектепте, жогорку окуу жайларда болобу, коом жашагандан кийин, коом социалдык коом болгондон кийин коомчулукта да тарбия маселеси каралыш керек сөзсүз. Иш чара Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына карата өттү. Максат мамлекеттин түптөлүшүнө, калыптанышына салым кошкон инсандарыбыз өңдү. Мамлекетчил, мекенчил муунду тарбиялоо болуп жатат. Нургүл Жумабекова, Азамат Кыдыртоктоев, Ала Тоо 24.